7 mayda Бишкек шаарынын Аксиябр райондук соту Кумтөр Алтын кенинеги Давыдов лысый мөңгүлөрүндөгү калдык топтоочу жайды мыйзамсыз деп таап, Кумтөр колт ишканасына 261 миллиард 719 миллион 674 миң сомду мамлекетке төлөп берүүнү милдеттендирди. Ишкананын үстүнөн сотко арыз менен Ысык-Көл облусунун 4 тургуну кайрылган. Ал эми соттун чечиминен бир күн мурун жогорку кеңеш сырттан келген компания эгер экологиялык талаптарды бузган аныкталса, министрлер кабинети көзөмөлгө алууга мүмкүндүк берген мыйзам долбоорду 3 окууда кабыл алган. Соттун чечими жана парламент кабыл алган мыйзам бири-бирине байланыштуу дейт эл аралык ишкерлер кеңешинин директору Аскар Сыдыков. Ал Кумтөр соттун чечимине макул болборун натыйжада көрсөтүлгөн сумманы төлөбөй турганын айтууда. Мындай жагдай өлкөдөгү инвестициялык климатка терс таасирин тийгизип коюу коркунучу бар дейт. Биз ошол чечимди, соттун чечими бир барактаганан мыйзам долбоорун көргөндө аябагандай таң калдык. Себеби тийиштүү негиздемелерди көрө алган жокпуз, эсептөөлөрдү эмне үчүн ушундай болуп атат, эл аралык тажрыйбаны эмне үчүн жанакы мамлекет менен түзүлгөн келишим сакталбай турат, ошонун баарын көрө алган жокпуз. Анан ошон үчүн биздин өзүбүздүн оюбузду билдирдик. Бул жөн гана Кумтөрдүн иши эмес, Кумтөрдүн маселеси эмес, бул жалпысынан биздин инвестициялык климаттын көрсөткүчү жана иши. Кабыл алынган соттун жана жогорку кеңештин чечимин юрист Акунбай Кошоев туура деп эсептейт. Себеби өлкөнүн жаратылышына келтирилген зыяндын ордун толтурууга Кыргызстандын толук укугу бар. Ал эми 2009 жылы Кумтөр колт ишканасы менен түзүлгөн келишимди мамлекет эмес көбүрөөк компания утуш алганын айтат. Эмне үчүн ала албайбыз? Ан үчүн абдан билимдүү юристтер бар. Бирок жанагы коррупциондук схема, бийликте отурган коррупциондук схемада жалданган юристтер бар. Өз алдынча түшүнгөндөр абдан жакшы жигиттер бар. Мисалы үчүн мен көптөрүн айтып кетейин. Медер Алиев деген жигит бар. Жана кыргыз Сания деген кыз турат. Мен байкап жүрөм. Мына ушулар ушундай бир жаш, билимдүү, бескомпромиссный юристтерден топ түшүш керек. А эгерде тигил бийликтеги жана коррупцияны жабабыз дегендердин жалдаган юристтери, алар тескери сүйлөйт. Алар өздөрүнө гонорар алат дагы Кумтөрдүн кызыкчылыгын коргойт. Бул эки окуя боюнча Канаданын Centara Gold компаниясы билдирүү жасады. Анда Кумтөр Gold компания бардык мыйзамдар менен келишимдерди так аткарганын айтылат. Ошондой эле экологиялык көрсөткүчтөр эл аралык нормаларга жана анын ичинде Европа реконструкция менен өнүгүү банкынын талаптарына туура келери белгиленген. Centara көрсөткүчтөр бир нече жолу аудиттен өткөрүлгөнүн, ага кыргыз өкмөтүнүн кеңеши да катышканын белгилейт. Centara 2009 жылы кайра түзүлгөн келишимдин негизинде кызматташа берүүгө даяр. Ал талаш тартыш маселе жаралып калганда эл аралык арбитражга кайрылууга мүмкүндүк берет. Мамлекеттик пошлина төлөө боюнча азыркы же келечектеги юридикалык талаптарды, Кумтөр кенине тиешелүү талаш жараткан жагдайларды жана башка маселелерди Centara компаниясына таасир этпей туруп чечүүгө болот дегенге кепилдик жок. Кумтөр Кыргызстандагы эң чоң алтын кендердин бири. Аны канадалык Centara Gold компаниясы иштетет. Компаниядагы Кыргызстандын азыркы үлүшү 26% түзөт. Кендеги ишмердүүлүктү текшерүү үчүн депутаттык комиссия быйыл 17 февралда Республика Ата Журт фракциясынын сунушу менен түзүлгөн. Фракция өз сунушун жаратылышты коргоо жана өндүрүштөгү коопсуздукка байланыштуу иштерде буга чейин кабыл алынган токтомдордун аткарылышын текшерүү зарылчылыгы менен негиздеген. Айтолкун Анапияева, Самат Төлөтакунов, 5-канал.